Эртежаздан бери бул Яккалик каналынын жээги дал ушундай абалда турат. Каналдагы атайын курулган бетон сынып, экиге бөлүнүп калгандыктан ортодон кирген суу жээлди жээ баштаган. Жарака көпүрөгө жакын болгондуктан кырсык болсо көпүрөгө да зыян алып келиши мүмкүн. Көчөнүн тургундарынын үйү каналга өтө эле жакын жайгашкандыктан мындагылар балдарын үйдөн чыгарбай эшигин култап отурушат. Энди азыр мана 2 ай болуяпты, мэрди замы деди. Оштун мэринин замы. Суучулар МЧС'ын баары келип көрүшүп, сууну токтотуп, кран алып келип, эскисин алып жаңысын коебуз дешкен. Бирок азыркыга чейин эч ким жок. Ар күнү дамкомго айтабыз. Муну оңдосун айтчы жогору жака десек, ана келет, мына келет дейт. Эми качан келет билбейбиз. Кооптонуп турабыз. Болду, келет, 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 келет деди, эч ким келмейди да. Насыржан мырза жээ көчүп кетпеши үчүн өзү турба сатып алып, каналдын эки жээгин бириктирип коюп койгон. Бирок ал турба канчага чейин чыдап, жээктин көчүп кетүүсүнөн сактайт, эч ким кепилдик бере албайт. Дал ушул Анушкин көчөсүнүн тургундарынын арыз муңун шаардык мэрия угуп, бирок чара көргөн эмес. Бул жердеги жээкти дагы суу жеп кетип, мына үйлөргө жакын жерлер аябай кооптуу абалда. Мурда керем болгон көчө аста секин каналдын курамына кошулуп баратат. Негизи стандарт боюнча канал менен үйдүн аралыгы 6 метр болушу керек. Бирок бул жерде 3-4 метр болуп калган. Жергиликтүүлөрдүн айтымында жолдон автоунанын көп өтүшү жолдун улам басылып, натыйжада жээктин көчүп кетүүсүнө түрткү берүүдө. Месяца они до сих пор нам делают. Ушул күнгө чейин тиешелүү жактарга кайрылдык. Ооба кылабыз деп коюшат. Биз бул жерден унаалар өтпөш үчүн жолду өзүбүз тосконбуз. Себеби жээк дагы көчүп кетпесин деп. Бирок майнап жок унаалар өтүп жатат. Ал эми мэриядагылар келип, азыр муну оңдогонго мүмкүнчүлүк жок, күткүлө. Бюджеттен акча карала элек деп кутулушат. Как появится на вас бюджет, мы сделаем. И вот до сих пор вот сами видите, дорога какая. Үйлөр 1960 жылы курулган. Ал кезде бул канал кичинекей эле арык болгондуктан үйлөр ушундай типте курулуп калган. Бирок жергиликтүүлөрдүн айтымында учурда бийлик өкүлдөрү жээктин келип, үйлөргө жакындап жатканына жашоочулардын өздөрүн күнөөлөп жатат. Бул канал боюнча мен өтө нааразымын. Ушул каналдан суу ичкендер суу алып өткөн Элин колхозунун башкармаларына, айыл өкмөтүнө кайрылгым келет. Ушул каналды карап тейлеген кишилерге канча жолу арыз кылдык, канча жолу келип текшерди. Ушул суунун көптүгү келгендигине биздин үйлөргө жаратылыш кырсыгы эмес эле өздөрү сууну агызып кырсыкка учуратып атат. Азыркы состояниеде мына көпүрөбүз дагы быйыл бузулду суунун көптүгү келгендигинен. Ошого суу чарбачылыгынын башкармалыгына кайрылгым келет. Суу токтоткондо суунун жээгиндеги үйлөрдүн жанына сементтерди куруп, блокторду коюп берсин деп кайрылгым келет менин. Өтө нааразыбыз, элдин акыбалын карабайт депутаттар. Яккалик каналынын боюнда жашаган тургундардын арыз муун уккандан кийин өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаардык бөлүмүнө кайрылганыбызда алар маселенин чоо жайын түшүндүрүп берүү үчүн дал ошол дарекке келишти. Жээктеги жаракалар боюнча Алымбек Татка аймактык кеңешинин башчысы ÖKM'ге кайрылып, анын негизинде жараны коргоонун комиссиясы менен биргеликте акт түзүлгөн. Бул канал Аксуу суу пайдалануучулар бирикмесинин карамагында болгондуктан бул жараны коргоонун комиссиясы ошолорго милдеттендирген. Алар ошол өз убагында бул түздөө оңдоо иштерин жүргүзүү боюнча. Андан кийин ошол МЧС'нин Ош шаардык башкармалыгы тарабынан бул иш боюнча көзөмөлдөө иштери жүргүзүлүп жатат. Ошол Аксуу суу башкаруу бирикмеси тарабынан алар айтуусу боюнча 2016 жылдын ушул субат убактысы бүткөндөн кийин тазалоо, оңдоо, түзөө иштери жүргүзүлөт деп бизге билдиришкен. Ошентип Райымбеков жана Анушин көчөлөрүнүн жашоочулары дыйкандардын талаадагы сугат иштерин бүтүшүн күтмөй болушту. Суу токтотулган соң жээктер оңдолуп калыбына келтирилеби же жокпу, биз кийинки чыгарылыштарда бул маселеге кайрадан кайрылабыз. Бекназар Абдыкасымов, Мирлан Ормонов, Ош Берим жаңылыктары.